Бисмилла, ел алдында ер есебі, ерінің ерлігімен ел өседі. Ассалаумағалейкум, туғандарым, керемет алау шашқан келешегі. Алатаудың шыңындай ақ қар көмген ақ қалпағың аспанмен теңеседі. Аталарым ақылдың дариясы, әжелер мейірімнің кемесі еді. Жарты әлемді жаулаған батыр елсің, Енисейден басталған көне шегі. Манасың батырлардың батыр еді, Манас жыры жырларға төресері. Желегің айдан биік, әлем білген айбынды айдарыңнан желеседі. Сен нағыз қасиеттің қаймағысың, соны ұққандар сүймесін неге сені? Тізгініңді ұстаған ұлыңның да көп екен отанына берешегі. Бүгінде Орта Азия бері қалып, Еуропада жөн сұрап кеңеседі. Біз үшін Бішкек шардың орны бөлек, мұнда туған ұрпақтар өреседі. Армысың, Бішкегімнің тұрғындары, жігерің ақиқаттың жебеседі. Бішкек десе әр адам елең етіп, үзіме армандайды емешегі. Бұл қаланың тарыдай тасынан да таудай-таудай ерліктің лебеседі. Ей, баракелді. Айдағардай ұртына зақар тұнған, заман өткен ішіне қақар тұрған. 16-жылдары 1900 Қытай асып талай жұрт аталқынған. Сол кезде Ыстық көлде бір қауым ел бұрыпты Ағаязға сапар тыңнан. Гүлжігіт деген батыр сол көштегі өтіпті қилы-қилы қаталсыннан. Менің арғы атама қызын беріп, айнымас дос болыпты батантынан. Есім сойы Бүбіқан сол әжемнен, дәл менің Аманқожа атам туған. Сол Гүлжігіт қырғыздың саяқ екен, өзгеден десі бөлек зат артылған. Міне солай туғандар, сондықтан да мен үшін бағаң қымбат сап алтыннан. Осынау тарихты айту үшін қаншама жарып өттім жатауқымнан. Бұл күніме айтамын шүкіршілік, кеудемнен сағынышты мақам туған. Менен асқан бақытты адам бар ма, Бішкектей топқа қосқан шақартыңнан. Ақ әжемнің арқалап аманатын аңсаған тәйкелермен қатар тұрған. Әгигәлім, әгигәлім. Бали, баракелді. Армысың, жан бауырым, ырыс келді. Бір ашып көзім өрсің тыныс деді. Ақиқаттың жолында жұмсасын деп Құдайым қызыл тілдей қылыш берді. 21-ге жаңа келген жан бауырым шаң шығарып шапшы бір күміс белді. Жүсіп Әбдірахмандай атаң сенің 23-інде тындырған ұлы істерді. Ашаршылық кезінде туғандар деп әр келген қазағына туыс болды. Сен де сол атаңыздың жолыменен бүгінде бір бастарсың ірістерді. Кімменен шығамын деп уайымдап ем, бұл да бір сәті түскен жұмыс болды. Құрдастармен қарпысып отырғаннан жас батырмен айқасқан дұрыс болды. Әгигәлім, әгигәлім. Ей, баракелді. Анда ырыс келді, жооп кайтаралы. Assalamu алейкум. Асылым қалқым тұмарым, алтын қомыз аталған, айтышқа көңіл бұрамын, ажайып айтыш қылама, айтыштанған зым құмарым, филармонияда жақшындап фильтрлейін бұ жағын, тестиер бала кезімден. Токтогулдум залында төгү болчу кыялым, айтыштан өтүп акыры алдастап ырыстай уланым, аябай турам сүйүнүп аткарылып планым, там-тамдап талай айтыштым, тамдоосунда куладым. Жардам бер деп тиленип, жараткандан да сурадым. Акырын өттүм тандоодон, энең ырымдын тунук булагын, ырыстың элге сунаман, тарсылдатып кол чапча, таймашып жатып акыра, бүгүн тандоодон келип турамын. 90 мүнөттө футболда топ элдер куштар көргөнгө жетинең албай барышат, бауырым. Дженнифер Лопез келгенде үй бүлөсүн да унутат, UFCни көргөндө 12 раунд бокста ордунан жылбай көрүшөт, ургулашып өлгөндө. Бирок төкмөлүк өнөр төрөсү, төкмөлүк бийик деңгээлде, түркүн сырлуу төкмөлүк түшпөсүн төмөн деңгээлге. Жамакчысы бар бекен жердеги канча элдерде, баркталбаса бул өнөр, биз болобуз шерменде. Калкым, бир ашмышым чыдарсың, бүгүн бир айтыш көрүп бергенге. Улуусу болуп сөз баштадың, сөз баштадың, Эрланам. Өзүң айтып өткөндөй акыйкат кеттиң айтып, мен улантайын бери жагын. Алыстан келген боорум, толкуталы чың экөөбүз мына Токтогулдун кең залын. Мына кыргыз, казак бир тууган, себебиң динибиз дагы бир элбиз, дилибиз дагы бир элбиз, тилибиз дагы бир элбиз, күнүбүз дагы бир элбиз, малыбыз дагы бир элбиз, багыбыз дагы бир элбиз, каныбыз дагы бир элбиз, жаныбыз дагы бир элбиз, ырларыбыз бир элбиз, жыргалыбыз бир элбиз, уйларыбыз бир элбиз, уйганыбыз бир элбиз. Ошондуктан, бауырым, ортобуздан ар дайым ынтымак тийиш болууга. Жарашпай жаңжал, уруштар кыргыз казактын коомуна. Бирок жаман айтпай жакшы жок, дос күйгүзүп айтат дейт, бир нерсени айтам боорума. Ынтымак кыргыз казакта азыр иш жүзүндө болгон жок, сөз жүзүндө болууда. Себеби кайгы түшсө башыма, казагым сенсиң калкалар, калп деп кантип айтасың, казактын далаларында кул болду кыргыз канчалар, бир туугандыгың каякта? Баткенге тажик кол салса, октары курал зыракта, тажикке берип салсаңар, чечүүчү мезгил келгенде чек ара жаап алсаңар, Бакиев элдин атканда казактар аны качырдың, эстесем иштен кан тамар. Анан жакшы мезгил келгенде жаныма келип, жакшы сөз айтып, боорум, жан дүйнөңдөн бал тамар. Жаман мени түшүнбө, жакшылап, боорум, байкап ал. Казакты жаман дей алган, казактар мыктың элсиңер, кыргызды сүйөт канчаңар. Ал жагын жакшы түшүнөм, жаман улут жок дешет. Акмактар ар бир улуттан, акмактан бизде канча бар. А бирок калың казак элиндеги акмактар, акмак иш кылсаң акмакчылыгың болбойт деп адамдар жокпу жар салар. Баракелде. Анан улансың кантип ынтымак, ушундай жолго барсаңар, биз казак деп күйөлү, силер кыргыз деп жансаңар. Эми, калкым, кечиримдүү бололу, кемчилик издөө талкалар, сен да кантама болбо, казагым. Кошагыңарды силерди мынау калың кыргыз кечирген, боорум, казакка ошентип айталар. Айланайын боорум, энең уланбасын достугуң, ушинтип биз аш ургандан чарчабай, силер таш ургандан чарчабай, биз кымыз сунгандан чарчабай, силер кылыч сунгандан чарчабай. Кыргызым бөлүнбөйтүн эсил көршүм, аргымактай касымда көсүлгөнсүң, бауырым, қасыңдағы айналайын, жақсылыққа бастайтын көшің болсын. Сан ретті талдаудан құладым деп өкінішті жырладың есілген шын. Өнер жолың жатыр ғой, басталды енді ғана. Сәтсіздікті ап таста есіңнен шын. Дәл бүгінгі қадамың келешекте биікке апаратын көшің болсын. Бір-екі сүрінгенге құлазыма, қасыңда ағаң сенің досың болсын. Сібірдің суығына сынбай кеткен Тоқтағұл атамыздың десін берсін. Әгигәгім, әгигәгім. Бәрекелді, сізге оралайын. Қаққанмен дәм болмайды шерге қаймақ, батбұрауық болмайық желмен ойнап. Қазақ пенен қырғыздың арасына қайтеміз жалған өсек теңге байлап. Онсыз да нәзік еді бұл тақырып, бауырым, сөйлейікші енді абайлап. Қолымен көтере алмас шоқпарларды әуре боп қайтеміз белге байлап. Әгигәгім, әгигәгім. Өнеге ұрпағына ұлт арманы, ежелден дәстүр бағы рухардағы. Қазақ пенен қырғыздың қарап тұрсаң бөлінбес тұтас тұлға шын талғамы. Тарихтан бері қарай қазақ қырғыз бірге жылап, бірлікте күлкі орнады. Қаншама қиындықты бірге көріп, бастарынан бірлікте бұлт аунады. 16, 32, 41-де екі елдің жүзін бірдей мұң торлады. Екі елдің тамағына бірдей тұрды заһар балық заманның қылтаңдары. Екі елдің достығының арқасында төбеден төнген қауіп құрта алмады. Мамы бір, әні де бір, сәні де бір, көгінде қатар ұшқан сұңқарлары. Айтысы ат бәйгесі көкпары бір, көсіле қатар шапқан сұңқарлары, тұлпарлары. Екеуі де өлеңге елең етіп, екеуінің дән күйге іңкәр жаны. Жамбыл менен Тоқтағұл екеуіне де ортақ болып жыр көгін бір шарлады. Кенен менен Оспанқұл достығынан әр басқан қадамынан нұр тамғаны. Мұхтар менен Шыңғыстың бауырлығын ұрпаққа үлгі етеміз бұл таңдағы. Тілерім күн сөнгенше тура осылай, туымыз қатар тұрсын күн таңбалы. Тұра жүрейік Алатауды қатар жайлап, егіз арқар секілді бір таудағы. Әбигәгім. Бәрекелді. Бала бауырымның берейін қалағанын, керек десең құрбандық саған әлім. Айтыс деген қонбайды жайдан жайға, киелі деп санаған бабаларым. Сен өзің студентсің, оқып жүрген, білеміз студенттің шамаларын. Оқуың қалай болып жатыр қарғам, білімнің сіңірдің де дара мәнін. Барғалықтың ойласаң ынтымағын, келешек қажет кешін жарағаның. Мына қоғам жасанды қоғам еді, өнердің дәл жаққайсың дәл наралауын. Шатши көголғы сеніп кетіп, білмей қалма өнердің дара мәнін. Жасанды санаменен оқимын деп, жасанды боп кетпесін бағаларың. Әбигәгім, әбигәгім. Харбы дилеп алсам да жүгіріп жүрген баламын. Шөнтек жұқа болса да сұп-сұлу студент болып киініп жүрген баламын. Сессия модуль тапшырып, саналарым сан-санға бөлініп жүргендей баламын. Ошондай арбын болған билимдин алып жүрген баламын. Билим билимдин жолуна салып жүрген баламын. Улуу көчүм илимдин улай келген баламын. Бауырым, өзүң айткандай чат чипити чыкканда Кудай бергендей баламын. Мен эми балтырым каткан мезгилден боорум казак деп келем. А бирок жашоодо болот андайлар, айтыша кеткен кеп менен эр чекишпей бекишпейт. Бир туугандар бар бекен, аркы терки дешпеген? Ичиңден оор калбасын, боорум, ичим сага кеткенин. Бауырым, ал жайлуу жакшы билесиң, бир өңдөн чыкпайт эчтеме, миң өңдөн чыгат сүрөттөр. Тоону да салат тоңкоруп, топтолчу болсо күрөктөр. Бийикте кармайт тууңду, бирикчи болсо билектер. Бир коомду сүйрөйт алдыга, бириксе максат тилектер. Андыктан бир жакадан баш чыгып, бауырым, бир жең ичинен кол чыгып, бириксе деймин жүрөктөр. Себеби бир максат болсо оюңда, биримдик болсо тобуңда, бириндебей ар жерде, биримдик болсо коомуңда. Тетигиң Израиль, АКШ кетпекен, боорум, инопланетяндар йырымда. Эй, баракелде, рахмат. Айланайын, боорум, дагы дагы экөөбүз төгүшкөн күнгө жеткирсин, жакшы күндөн дагы да көрүшкөн күнгө да жеткирсин. Ак калпак кыргыз элибиз, көк казак деген элибиз өнүккөн күнгө да жеткирсин. Жакшылыктын жолундагынан жарышкан күнгө да жеткирсин. Каалалуу кыргыз элибиз, кадырлуу казак элибиз, канча дагы кылымды караткан күнгө да жеткирсин. Ачка калбай көкүрөп, ар кандай жаман оорудан айыккан күнгө жеткирсин. Жаратканым береке берген күнгө жеткирсин. Жакшылыгын урпактын көргөн күнгө да жеткирсин. Өзүмчүлдүк, кызганыч, өгөйлөнөй бири бирин өлгөн күнгө жеткирсин. Жакшы күндөн ар дайым жүрүшкөн күнгө жеткирсин. Сен жаман, мен жаман дештен күлүшкөн күнгө жеткирсин. Анан бир кыргыздын балдары, бир казактын балдары бириндебей алайын, бир туунун түбүндө бириккен күнгө жеткирсин. Ай, рахмат. Рахмат. Кыска кайрык менен. Дейсиңби, чачы бедерди Кудай берди. Сен олай кечпесеңші ылай көлді. Ақынды қол киелі өнер еді. Әңгіме айта көрме бұлай енді. Құдай берген бойыңда талант бар, сондықтан да қуандыр шырайлы елді. Көрсетер шақта мынау өрден бойды, ортаға бір салайын кеудем дойды. Әлем қазір жасанды санаменен жоғары техникаға сенген дейді. Батыс шығыс төңірек түгел қазір тізгінді сол тарапқа берген дейді. Көшеде, асханада, жұмыста да роботтар қызмет қып керден дейді. Біреулер жасанды санаменен роман жазып, біреулер жазушы боп төр бермейді. Жасанды санаменен өлең жазып, біреулер ақын болып көрген дейді. Енді ағайын, қарашы бұл ғажапқа, Құдайым арлық қылған елден бойды. Қырғыздарда манасшы балалар бар, ақыл миы жетілген өртенгейді. Мың жасанды сананы қосса дағы бір манасшы балаға тең келмейді. Қазақ пенен қырғыздың айтысы бар, бұл өнер жасалмайды, өңделмейді. Техника әр 10 000 жыл дамыса да айтыстың құдіретін меңгермейді. Жасанды сана деген жалмауызға айтысы бар ел ғана жол бермейді. Айтысы жоқ қоғамның байқұсы көп, қайғысы ешқашанда емделмейді. Рахмат. Екі елдің достығы мен адал ізгі, дүбірі ұлы тойдың дарағызды. Айналайын туғандар, рахмет, қол шалып беріп жатқан бағаңызды. Қазақ қырғыз татулық тур осылай, тек қуаныш жайласын даламызды. Ырыс келді ініме де рахмет, залқарақын қылсыншы балаңызды. Жасасын ынтымағы мәңгі келдің, қыл өтпей қылыш кеспей арамызды. Қысқа Ырыс келді. Бауырым, арбатымың рахмат, бата берүүдөн аныксың. Элди турган маңдайдан эр кетип алыпсың. Сага да бир нерсени айтып кетейин, унутманың калыпмын. Тигинде Кайрат деген командаң, Кадимки Реал Мадридке каршы чыгуу да тиерде. Эми маркайып калгын, казагым, Мадридти салып жүгөнгө. Күч кубат берсин Кудайым, кирбегиле күмөнгө. Мына кайратка кайрат берсин деп калың кыргыз журтубуз каалап турабыз бу жерде. Утулуп калып Мадридтен утулуш менен жиберме, кокус кайрат калсаң утулуп, казагым, кайрат тилеймин силерге. Рахмат. Бауырым, ак тилегин дәл ұсынды. Бүгін кеш бастаған тұр жарысыңды. Қырғызбай қандастарға рахмет, бақылап тілеп тұрған әрісімді. Сіздердің қолдау тұсы тұрған кезде қазақ боп жібермеймін намысымды әділет. Рахмат, рахмат, Расул Кенжеби. Урматтуу акындар, убакыт калды. Сахнада Эрлан Аманкожо уулу жана ошондой эле Темирбек.